Сен жасаган объекттердин баарын текшерип, ар бир счетный палата деп атпайсыңбы? Счетный палата — это херня. Это мен текшерсем, вот это вот настоящий подарок в этой жизни. Сиз эми мен азыр самоотвод бербесем, сиз мени наркоман текшертем деп атасызбы? Ну, придется ошондой. Эми мен сенден сурап атпайм эме катары. Экөөңөр айттыңар, 700 000 берип, анан калганын иштете бер дедиңер. Мен айттым, болбойт дедим. Силер 500 000 дедиңер, мен болбойт дедим. Экөөбүз жолугуп сүйлөшпөдүк белек? Я не понял, что за письмо? Вы там что, не прочитали? Нет. Менден эмне запрос кылып атасызбы, последние 5 лет Зулушевка деп? Запроско жооп бербесең, генеральный прокурор аркылуу, анан общий кошмар болот анан дальше. Жок, эми сиз эми туурабы ошол, менден ушул 2 700 000дүк тендерден 500 000 сураганыңар туурабы? Что случилось? Эмне болду, түшүндүрбөсөңбү? Эмне болду? Жок, азыр мен эме чакырайын, адвокат чакырайын, анда болсо отур.